Оштогу көп кабаттуу үйдүн батиринде өз өмүрүнө кол салууга аракет кылган аял куткарылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык 17 июль күнү Масалиев көчөсүндө жайгашкан батирде 1973 жылы туулган аял бөлмөнүн ичинде кулпуланып алып, өз өмүрүн кыйууга аракет кылып жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине 5 куткаруучу барып аялды куткарып калышкан. Ишкерде абакта жазасын өтөп жаткан жаран телефон аркылуу алдап кеткен кылмыштын бети ачылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Ага ылайык абактагы адам Лалафо мамилдик тиркемеси аркылуу ун сатуу менен алектенген 35 жаштагы Панфилов районунун тургунун алдап 8 тонна унду токмоктогу кампага түшүртүп алган. Андан түшкөн 224 000 сомдук каражат алдамчылардын колуна түшкөн. Учурда кошумча иликтөө иштери жүрүп жатат. Кармалган жарандын ушул сыяктуу башка кылмыштарга катыштыгы текшерилүүдө. Сокулук райондук соту суу менен камсыз кылууну талап кылып акцияга чыккандан кийин кармалган активист Эртай Искаковду жана дагы 2 адамды 2 айга камакка калтырды. Это по делу, может, все рассказать можете? Признаем тебя виновным все. Жыл сайын жайында суу тартыш болгон селекция айылынын жана Сары өзөн жаңы конушунун тургундары 14 июлда Бишкектеги Жайыл Батыр көчөсүн тосушкан. Милиция 15 июлда нааразычылык акциясына катышкан бир нече кишини суракка чакырып, алардын ичинен митингди видеого тартып, Instagram аркылуу түз эфирге чыгарган блогер Эртай Искаковду жана жергиликтүү 2 тургунду кармаган. Аларга жол тосууну уюштурган, бейбаштык кылган деген беренелер менен иш козголгон. Эртай Искаков күнөөсүн мойнуна албай турганын билдирүүдө. Неге жол тосуп атасыздар? Суу, суу, суу.
Biz жыргагандан чыккан жокпуз, байлыкталашкан жокпуз, бийликке каршы чыккан жокпуз. Биз өлү көйгөйүн айтып чыгабыз. Сайлабайын Садыр Жапар угуп койсо, бизди көйгөйүн угуп койсо болот эле. Тамчы суу жок, тамчы суу жок. Чакалардын ишайды суу жок ичинде курап. Эсемес чака кургап калды мына жерде. 10-нчу майдан бери жок. 10-нчу майдан бери жок. Жо мен маселени айтып атам. Бүгүн эртең менен бизде мына ушу маселе бар деп кирип чыктым деп атам мен эми. Жок, эки 3 айдан бери жакырып кирип жатам. Бүгүн эле айттым, силер айттыңбы деген эле айтып атам мен ошону. Алмасы жалпы селекция сарыөзөн барбы? Бар! Суранабыз! Суранабыз! Белгилей кетсек, активист Эртай Искаков буга чейин Ленин округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлигин коюп, шайлоодо 3-чү орунда келген. Эми соттун чечимине ылайык ал 15 сентябрга чейин абакта болот. Ал арада Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеевдин иниси жаңы кызматка дайындалды. Маалыматка ылайык Жыргалбек Шакеев Бишкектин Ленин районуна аким болду. Тиешелүү буйрукка кала мэри Эмилбек Абдыкадыров кол койгон. 44 жаштагы Жыргалбек Шакеев 2020 жылдын октябрында өткөн парламенттик шайлоодо Мекенчил партиясынан талапкер болгон. Ошондой эле буга чейин Аксы жана Чүй райондорунда аким болуп иштеген. Садыр Жапаров 17 июлда транспорт жана коммуникациялар министрлигине 265 жаңы атайын техника тапшырды. Иш-чарада сөз сүйлөгөн мамлекет башчы былтыр чоң талкууга алынган жаңы ак үйдүн курулушу боюнча кеп кылды. Айтымында учурда ак кеме мейманканасынын ордуна салынып жаткан өкмөт үйүн Дубайдан келген 800 куруучу куруп жатат. Президент муну менен кыргыздар жалкоо экенин айтып өттү. Эми жаңы анекдот чыгарып алышыптыр дагы. Эми өзүбүздүн эле кыргыздар чыгарганбы же чет өлкө өлкөлүктөрбү билбейм. Айылды аралап баратса дейт, чет өлкө өлкөлүктөр кетип баратса 5-6 балдар турат дейт жумушсуз. Саясаттан урдуруп атат дейт укмуш. Анан ай эмне турасыңар, иштебейсиңерби? Десе иш жок дейт. Өтөт жерде фабрика ачылыптыр, завод турат экен, 100 ашык орун бар экен, издеп жүрөт го жумушчулар десе, аяка барсаң иштеш керек экен да деп. То есть бул анекдоттордун бардыгы өзү турмуштан алынат. Биз кыргыз өзү өлкөдө жалкоо элбиз, калкпыз. Мына мен азыр өзүмдүн жон терим менен өтүп аткан нерсени бүгүнкү мынакей азыркы ситуацияны айтып берейин. Жаңы өкмөт үйүн куруп атабыз. Билесиздер, баягы мурдакы Ысык Көл мейманканасынын ордуна бузуп, азыр жаңы өкмөт үйү түшүп атат. Сентябрга чейин бүтөбүз деген планыбыз бар эле. Октябрда саммит өтөт. КСНГ өлкөлөрүнүн саммити өтөт, 12 президент келет, ошону ушул жаңы өкмөт үйүнөн тозобуз деп биз пландаштырып атабыз. 500 жакын биздин 400 ашыгыраак бираз кыргыз жигиттерибиз иштеп аткан. Эми аман эле бололу, бир күндө 8 саат иштеш керек болсо анын 5 эле саатын иштейт. 6-чы күнгө чейин иштеш керек болсо 6-чы базар күнү жок, 1-чи күнү да келбей коет кээ бирөө. 5 саат иштегени эртең менен иштеп баштайт да 1 саат обед кылат, 1 саат телефон чукуйт, анан 1 саат тамеки чегип отурат, 3 саат ошентип жоготпой атат. Чет өлкөлүк бир күндө жасап бүтүргөн ишти биздин кыргыздар бир жумада да бүтүрө албай атабыз. Мына айлабыз кетип кечээ күнү мына 800 жакын Дубайдан учуп келген курулушчуларды ушу Бишкекке токтотуп калдык. Силер жардам берип ушуну сентябрга чейин бүтүрүшүп бере коюп, андан кийин анан Асман шаарын салганы кеткиле деп мына курулушчуларды алып калдык мына. Көрдүңүздөрбү мына? Ошон үчүн анекдоттор дагы, сөздөр дагы жөндөн жөн келип чыкпайт, бул турмуштан алынат. Биздин ушу кыргыздардын жалкоолугу ушундай. Мына азыр жумуш орундары жок дейт. Бар турса барбайт, барганан кайра кетип калат. Оор экен биякта жумуш деп. Оор болсо ошончолук эмгек акы төлөп берип атат, ишиңе жараша. Президент курулушчуларды сырттан алып келип жатканын айтса, өлкөдөгү башка ири курулуштарга дагы миңдеген жумушчулар жетишпей жатканын президенттин маалымат саясатын жетектеген Дайырбек Орунбеков жазды. Кезинде жумуш орну табылбай келсе, эми адам күчү жетишпей, курулуш тармагы өнүгүп жатат дейт Орунбеков.
Кыргызстанда орсонолор чек арадагы кагылышуудан кийинки ири чыгымдарга карабай өлкө аймагында курулуштар кызуу жүрүп жатат. Быйыл 204 мектептин курулушу башталды. Анын 100%ү ушул жылы бүтөт. Ар кандай социалдык объектилер, жолдор, гестер, ипотекалык үйлөрдүн курулуштары бар. Жеке курулуш компаниялары дагы көп кабаттуу үйлөрдү курууда. Бир кезде Кыргызстанда жумуш орундары жок. Элибиз чет өлкөгө кетип курулушчу болуп иштешкен. Учурда бизге адам күчү жетишпей, курулуш тармагында эле миңдеген жумуш орундары бош. Төмөнкү видеодо кызматкерлер үчүн жумуш орундары сунушталды. Айлык акылары 80 000 сомдун тегереги. Мамлекеттик катчы Сүйүмбек Касманбетов парламент депутаттарынан Минкаптын төрагасынын орун басары Эдил Байсаловко карата андоо маттарына комментарий берди. Мамлекеттик катчынын айтымында депутаттар премьер-министрден баштап айыл өкмөт башчыларына чейин дайындап жүргөн мурдагы заманды унутушу керек. Касманбетов ошондой эле учурда айрым депутаттар кадр коюп берүү же жеке иштерин чечип берүүнү талап кылып министрлердин көп убактысын алышууда. 2010 жылдан 2020 жылга чейин парламенттик башкаруу болду. Өкмөттүн курамын өздөрү тандашчу. Премьер-министрден баштап бардык министрлерди депутаттар кызматка коюп келишти. Облус, район, айыл өкмөттөргө чейин депутаттар койгон учурлар болду. Ошентип 10 жыл бою парламент депутаттары өлкөгө кожоюндук кылып келишти. 2020 жылы башкаруу системасы түп тамырынан бери алмашып, өлкөгө президенттик башкаруу орноду. Депутаттар мыйзам чыгарып, алардын аткарылышын гана көзөмөлдөгөн органга айланды. Бирок депутаттар мурдагы көнүп калган адаттарынан кете албай жатышат. Чарба иштерине чейин аралашып кеткен учурларды көрүп жатабыз. Бул жерден өкмөттүн чарбалык иштерине аралашпагыла деп Эдил Байсалов туура айтты. Анткени чарбалык иштерди өкмөт аткарыш керек. Ошондой эле мамлекеттик катчы Байсаловду кетирүүнү президент гана чече турганын билдирди. Депутаттар Байсаловду кызматтан алууну 20 июндагы тармактык комитеттеги кайым айтышуудан кийин талап кылышкан. Элдин атынан мен менен сүйлөбөй эле коюңуз, урматтуу депутат. Эл шайлаган президентибиз бар. Аткаруучу бийлик президент. Президент министрлер кабинетин түзөт. Ошол киши мага баа берет. Элдин атынан. Биз ал президенттин программасын аткарабыз. Аткаруучу бийлик. А бул токтомдор, мына комитеттердин токтомдору. Мен силерге айтып коёюн, биз конституциябыз боюнча биз жакшы окуйлук. Булар рекомендативный характер. Силер өкмөт эмессиңер деп ушундай аткаруучу бийликке диктовать эткенде. Силерди элибиз Сөз сурабаш, бирге чейин берген бизди башкарганга укук берилген эмес сизгечи. Азыр мен го чыдабай кеттим. Чыдабай кеттим. Эми силер берген мындай эмессиңер. Силерди эл мындай деп берген, бизден отчет ал деген деп. Мен мунун отуна эмесинен тил уккандай. Сизге тил уккан жок, сунуштарын айтты. Комитетте мынакей депутаттар баарын угуп отурдук. Сизди эч ким тилдеген жок. Дагы бир жолу айтайын. Эдил Жолдубаевич. Айсулуу Дөлөтбекова. Угуп атасызбы? А? Элдин атынан биз Эдил Жолдубаевичке сүйлөй албай калдык эмне? Эл сизге эч ким эмес бе Эдил Жолдубаевич? Жок. Кимге сүйлөйсүз анда элдин атынан? Бул киши айтып атпайбы мага? Элдин атынан бизге мага сүйлөй эле койгула деп. Сиз кимсиз анда? Мен да элдик кишимин. Токтогул суу сактагычында суунун деңгээли өтө төмөн түшүп кеткен абалын Арча медианын окурманы жеринен тартып жөнөткөн. Тасмада суу сактагычтын суусуз кургап бара жатканын көрүүгө болот. Быйыл суунун көлөмү жылдагыдан аз болорун өкмөт дагы тастыктап, жарыкты эмитен үнөмдөөгө чакырган.